Саламатсыздарбы! Менин аты жөнүм Абдрахманова Сагынай. Мен биринчи бул «Келечек» кооперативди өзүмдүн жакын эжем Рахат деген эжемен укканмын. Аны мен Инстаграмдан издеп, Камчыбеков Аман деген бала менен таанышып келип, баарын угуп, мага жакты. Келгенден кийин эле мен ушул «Келечек» кооператив аркылуу үйлүү болушума көзүм жетти. 14-октябрда жазылганмын, 4,5 айда очередим келди. Кудай буйруп, бүгүн үйлүү болуп отурам. Мен келгенде эле ишендим, келгенде эле ушул аркылуу үйлүү болушума көзүм жетти. Мындай алдап кетет деген ой мага болгон жок. Мен 2 миллионго жазылдым, 25%, ошо 500 000 төктүм. Андан кийин 4%, 80 000 төктүм. Айына 12 500дөн айланды 10 жылга. 2000ин ошол биз иштеткен айыбызга төлөп берген үчүн ошол 14 500дөн айланып калды. Үйдүн документи мен өзүмө өттү, бирок өзүмдүн наамыма өттү документи, госрегистрдан залогко калды. Мен бул акчаны төлөп бүткөндөн кийин кайра мага кайтарып беришти. «Келечек» корпоративке келиңиздер, жазылыңыздар. Карапайым биздей элдерге жардам экен, жакшы экен. Өзүңүздөргө квартираңыздарга квартплата төлөбөй эле өзүңүздөрдүн үйүңүздөргө кутулуп калат экенсиздер. Баарыңыздар ишенип келип жазылсаңыздар болот, ишеничтүү экен. Мен ушул жерде иштеген жалпы жамааттарга терең ыраазычылыгымды билгизем. Баардыгына рахмат, баардыгы колдоп, жардам берип, ушул «Келечек» аркылуу үйлүү болуп отурам. Кудайга шүгүр, баарыңыздарга рахмат.